بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек күн болсун. Ошондой эле мына азыр, алхамдулилля, Рамазан айынын башталышы, кармаган орозоңуздар кабыл болсун, Рамазан айыңыздар маарек болсун. Мына, албетте, Рамазан айынын да 2 күнүнү орозо кармап атабыз. Ушул 2 күндө канча ибадат кылган болсоңуздар, зикир кылган болсоңуздар, зикир чалган болсоңуздар, тилек кылган болсоңуздар, Аллах Таала баардыгын кабыл кылган болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ман фараха би духули Рамазан, харрамаллаху жасадаху алан ниран". Ким Рамазан айыны киргендигине сүйүнүп, жакшынакай кабыл алса, Аллах Таала андай адамдын денесини дозок отуна арам кылат. Эми андай Рамазан келди деп сүйүнүп тосуп алган адамдын денесине дозок оту күйгүзө албайт. Ошондой болгондон кийин, албетте, биз мына Рамазандын кирүүсү менен өтө бир кубанышыбыз керек, сүйүнүшүбүз керек. Себеби мына былтыргы орозону канча адамдар кармашты, бирок бул орозого жетпей калгандар деле жок. Бул орозого жетпей да калгандар бар. Алхамдулилля, бизди мына ушул орозого да жеткирди. Иншалла, ушул орозону да мына кармап атабыз. Ушул орозонун берекесине, фазилаттарына, рахматтарына, албетте, Аллах Таала насип эткизип атат. Ошондуктан биз көптөн көп Аллах Таалага алкыштар айтып, көптөн көп сүйүнүп, орозо айыны кабыл алышыбызга, албетте, тийишбиз. Аллах Таала Курани Керимде айткан: "Астагфируллах, шахру рамазаниллази унзила фихил Кур'ан худан линнас ва байинати минал худа вал фуркан". Бул Рамазан айы. Рамазан айы өтө бир улуу ай. 12 айдын ичиндеги эң бир улуу ай Рамазан айы. Себеби Рамазан айында Кур'ан түшкөн. Кур'ан шу Рамазан айынын 27-кечеси, мындайча айтканда, Кадыр түнү Кур'ан түшкөн. Бул Кур'ан адамдарга хидаят. Бул Кур'ан адамдарга ачык хидаят болуп, жана Фуркан адамдарга күнөө соопту, арам алалды, жакшы жаманды ажыратып бере турган Кур'ан түшкөн. Ошол себептен бул Рамазан айы ушундай ыйык, улуу ай болуп эсептелинет. Негизи Аллах Тааладан асмандан канча китеп түшкөн болсо, баардыгы эле ошол Рамазан айында түшкөн. Ошол себептен да бул Рамазан айы улуу ай болуп эсептелинет. Мисалы, Ибраим алейхисаламга китеп түшкөн, бул Рамазан айынын эң бир алгачкы күнү түшкөн. Биринчи күнү түшкөн Рамазан айында. Андан кийин Муса алейхисаламга Таврот түшкөн, бул Рамазан айынын 6-күнү түшкөн. 700 жылдан кийин, Ибраим алейхисаламдан кийин 700 жылдан кийин Таврот түшкөн. Андан кийин Забур Дауд алейхисаламга түшкөн, Рамазан айынын 12-күнү түшкөн. Бул, албетте, Тавроттон кийин 500 жылдан кийин түшкөн экен. Андан кийин Инжил түшкөн Иса алейхисаламга. Инжил 18-күнү түшкөн, Рамазан айынын 18-күнү түшкөн. Бул, албетте, Забурдан кийин 1000 жылдан кийин түшкөн экен. 1100 жылдан кийин түшкөн экен. Андан кийин Куран түшкөн. Куран, албетте, 27-күнү түнү, Кадыр түнү түшкөн. Инжилден кийин 620 жылдан кийин түшкөн экен Куран. Мына, кыскасы, асмандан канча китеп түшкөн болсо, ушул Рамазан айында түшкөн экен. Ошондуктан бул Рамазан айы өтө бир улуу ай. Ошон үчүн биз бул Рамазан айыны өтө бир сүйүнүч менен, кубаныч менен кабыл алып, ушу Рамазан айга жеткизгендигине көптөгөн шүгүрлөр кылып, ошого жеткиргенге Алла Таалага көптөгөн хамдарды айтып, таат ибадатыбызды талыкпай жасашыбыз керек. قال عليه السلام: إذا كان أول ليلة من رمضان يقول الله تعالى: من ذا الذي يحبنا فنحبه. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ушу Рамазан айынын абалгы кечеси болгондо, биринчи түнү болгондо, Алла Таала бенделерге кайрылып туруп айтат экен: «Мени жакшы көргөн бенделерим барбы? Эгер бенделерим мени кимиси жакшы көрсө, мен да аны жакшы көрөм», — дейт экен. Мына, биз Алла Таала бизди жакшы көрсүн кааласак, биз болгон мухаббатыбызды Алла Таалага коюп туруп, Алла Тааланы жакшы көрө турган болсок, Алла Таала да бизди жакшы көрөт экен. «Кайсы бенде мени издесе, мен аны издеймин», — дейт. Биз Алла Тааланын ыраазылыгын издей турган болсок, кайсы сооп менен Алла Тааланын ыраазылыгын табамын деп сооптордун баардыгын жасай турган болсок, Алла Таала бизди да издеп жүрөт экен. «Ушул бендем кайсы жерде жүрөт, каерде жүрөт, кантип жүрөт?» деп бизди да Алла Таала издейт экен. «Ким ушу Рамазан айында менен кечирим сураса, мен Алла Таала дейт, Алла Таала айтат, мен аны кечиремин», — дейт. Ушинтип абалгы түнү Алла Таала ушундай бенделерге карап үйүн катат экен. Мына ушундай болгондон кийин биз, иншалла, колубуздан келишинче Алла Таалага махаббат коюп, Алла Тааладан кечирим сурап, Алла Таалага тооба кыла турган болсок, ушул максаттарыбыздын, тилектерибиздин баардыгы кабыл болот экен. Анан жана Алла Таала буйрат экен: فيأمر الله كتاب الكاتبين في شهر رمضان بأن يكتبوا لهم حسنات ولا يكتب عليهم سيئات ويمحو الله تعالى عنهم ذنوبهم الماضية. Кираман катибин деп, ар бир бендеде желкесинде эки периште бар. Албетте, бири күнөө жазып турат, бири соопторду жазып турат. Ошолорго буйрат экен: «Ушул Рамазан айында менин бенделерим кандай жакшылык амал кылса, ошолорду кабыл алуу түрүндө жазгыла», — дейт экен. А башка убакта Алла Таала кааласа кабыл кылат, кааласа кабыл кылбайт биздин сооп иштерибизди. Бирок Рамазан айында буйрук менен ошо периштелерге айтат экен: «Жакшылык амал кылдыбы, ошол кабыл кылган эсеп, жазгыла ошону», — деп буйрат экен. Кокустан бир билип билбей бир күнөө жасап койсо, аны жазбай эле кой дейт экен, ушу Рамазан айын урматуу үчүн. Анан ошо өткөн Рамазандан ушул Рамазанга чейин канча күнөөлөрү болсо, ошо күнөөлөрүн кечиргиле деп Аллах Таала кечирип жиберет экен. Мына, бул Рамазан айынын урматы шу даражага чейин болот экен. Ибн Аббас разиаллаху анхума قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لو علم أمتي ما في رمضان لو تمنوا أن تكون السنة كلها رمضان. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: эгер менин үммөтүм Рамазандын ушунчалык улуулугуну, берекелүүлүгүнү, шарапаттуулугуну, даражасы жогорулугуну билгенде, ушу бир жыл 12 ай эле Рамазан болуп калса экен деп аттен кылат эле. Мына, биз Рамазандын ушундай улуулугуну, шарапаттарын билбейбиз дагы, анан күнүгө күн эсептеп, мынча калды, анча калды деп чыгышына шашылабыз. Эгер Рамазандын берекесин билсек, такыр шашылбастан, кайра эле бүтпөсө экен, жыл 12 ай эле орозо болсо экен, Рамазан болсо экен деп арзы кылат элек дейт. Себеби бул бул Рамазан айында бүт бардык жакшылыктар топтолгон. Кандай жакшы амал кылсак, сооп амал кылсак, кабыл кылат Аллах Таала. А башка айда кааласа кабыл кылат, кааласа кабыл кылбайт. Рамазан айында кандай дуа тилек кылсак, Алла Таала кабыл кылат. Башка айда кааласа кабыл кылат, кааласа кабыл кылбайт. Рамазан айында бүт баардык күнөөлөр кечирилет. Башка айда андай кечирилүү жок. Жана бейишт ошо орозо кармаган адамдарга ушундай кызыгып турат экен. Тезирээк ошо орозо кармаган адамдар мага келип кирсе экен, бейишке келип кирсе экен, бейиштеги жыргалчылыктар көрсө экен деп, бейиш кызыгып, бейиш талап кылып турат дейт. Ана бул Рамазандын шарапаты, улуулугу ушундай өтө эле көп. Ошондуктан эгер биз ушундай Рамазандын шарапаттарын, пазилаттарын билгенибизде, жыл 12 айлы Рамазан болсо экен деп арыз кылат элек. ولذا قال صلى الله عليه وسلم: الجنة مشتاقة إلى أربعة نفر. Жана Пайгамбар саллаллаху айткан: бейиш төрт түрдөгү адамга кызыгып, ошолор мага келип кирсе экен, ошолор келип мага жашаса экен деп талап кылып турат, кызыгып турат. Биринчиси таалил Куран, Куран окуучуларга. Бул Куран окуу өтө бир сооп иш. Себеби Куран Алланын сөзү. Алла канча улуу болсо, сөзү да ошончолук улуу. Рамазан айында колубуздан келишинче Куран окусак, ошо Куран окуган адамдарды бейишт ушундай эңсеп турат экен. Ошол Куран окуган адамдар мага келип кирсе экен деп. Экинчиси хафизи лисан, тилини тыюучулар. Бул Рамазан айында албетте ар бирибиз тилибизди тыйышыбыз керек. Бирөөдүн арттан сөз кылбай, жалган сүйлөбөй, сөгүнбөй, гыйбат кылбай, тилди тыйып жүрүшүбүз керек экен. Албетте Рамазанда бир эле ооз менен эки напсы тыйбастан, бар жок тыйышыбыз керек. Тилди тыйышыбыз керек. Көздү тыйышыбыз керек. Кулакты тыйышыбыз керек. Ар кандай сөздү укпастан, ар кандай музыка концертти укпастан. Анан биздин Рамазаныбыз таза болот дагы, жаңыдай ваада кылынган улуу соопторго биз ээ болобуз. Ва мут'имул жиан. Жана үчүнчү бейиш кызыгып турган адам орозо кармап, кечке чейин ачка калган адамдарды тамак берип, оозун ачырган адамдар. Бул ооз ачар кылыш да өтө бир сооп иш. Ошол ооз ачар кылган адамдарга да бейиш кызыгып турат экен. Ушул адам кечке чейин орозо кармаган адамдарды оозун ачты, курсагын тойгозду. Ошол адам мени келип мага кирсе, мен да анын курсагын тойгозуп, бейиштеги өзүмдүн жыргалчылыктарын көрсөтүп койсом экен деп кызыгып турат дейт. Анан ушул Рамазан айындагы орозо кармоочулар. Ким ушу Рамазан айында чын жүрөк менен, ыклас менен, түз ниет менен орозо кармаса, ошолорго да бейиш кызыгып турат. Чыныгы орозо кармаган адамдарды мага келип Алла Таала киргизсе экен деп эңсеп турат экен. إذا أهل هلال رمضان صاح العرش والكرسي والملائكة دونهم. Ушул Рамазан айы киргенде арш, күрси, асмандагы канча периштелер болсо, андан өйдө, андан ылдый канча периштелер болсо, баардыгы ушундай деп үн чыгарып айтышат экен. Туба ли уммати Мухаммадин бима индаллахи таала лахум минал карама. Бул Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам үммөттөргө эң бир жакшылык болсун, эң бир бактылуулук болсун. Алла Тааланын болгон жакшылык кереметтери ошол Мухаммад алейхиссаламдын үммөттөрүнө болсун, орозо кармаган үммөттөрүнө деп ошо периштелер, арш, күрси бардыгы тилек кылып турушат экен. Кала берсе, ушу Рамазан айында күн, ай, жылдыздар, абадагы куштар, суудагы балыктар, жердин астындагы курт кумурскалар, бардыгы жаныбарлар, нерселер бардыгы. Ушул орозо кармаган адамдардын Аллах Таала күнөөсүн кечирсе экен деп истигфар айтышат экен. Бир гана илля шайтан, шайтан гана адамга истигфар айтпайт, жакшы тилек кылбайт. Калган бардык жаныбар нерселер адам баласына, орозо кармаган адамдарга истигфар айтышат экен. فإذا أصبحوا لا يترك الله أحدا منهم إلا يغفر له. Таң атканча ушундай тилек кылышат экен алар. Таң аткандан кийин Аллах Таала ошолордун тилегин кабыл кылып, истигфарын кабыл кылып, орозо кармаган адамдардын орозолорунун, кармаган адамдардын күнөөлөрүнүн баардыгын кечирет экен. Анан Аллах Таала айтат экен: للملائكة اجعلوا صلاتكم وتسبيحكم في رمضان لأمة محمد عليه السلام. Албетте, периштелер жаралгандан кыямат күнгө чейин алар ибадатта. Кээ бири саждада турса, кээ бири каадада турса, кээ бири рүкүдө, кээ бири сажда, кыямда турушат. Жаралгандан кыямат күнгө чейин ошо бир абалда зикир чалып турушат. Эми силер ушу Рамазан айы кирди, Рамазан айынын урматы үчүн Рамазан айындагы орозо кармаган үммөттөргө сообуңарды багыштагыла дейт экен. Мына ошол периштелер канча өмүр боюнча, дүнүйө жаралгандан бери канча ибадат кылган болсо, ибадаттардын соопторуну ошо орозо кармаган адамдарга, мындайча айтканда, белек кылып тапшырат экен. Мына Рамазан айынын улуулугу ушул даражага чейин. Ошондуктан биз Рамазанды өтө бир ушундай сүйүнүү менен кабыл алышыбыз керек. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا استيقظ أحدكم من نومه في شهر رمضان وتحرك في فراشه وتقلب من جانب إلى جانب. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: эгер силер ошо орозо айында, Рамазан айында кечкурун түндө уктап жатып уйкуңардан ойгонсоңор, анан ошо төшөктүн ичинде жатып эки жакка кымылдаса, бир жамбашыдан экинчи жамбашыга оодарылса, ошол адамдын периштеси айтат экен: قم، بارك الله فيك، رحمك الله. О, Алланын берекеси болсун, Алланын рахматы болсун сага. Рамазан түнү болуп атат, көп уктабагын, ойгондуңбу, көзүң ачылдыбы, тургундагын ибадат кылгын деп ошол периште тилек кылат экен. فإذا قام بنية الصلاة. Эми ал киши анан мейли, эми туруп намаз окуйн, бүгүн Рамазан түнү, сооп болот деп, анан туруп төшөгүдөн турса, ошол төшөгү дуба кылат экен: اللهم أعطه الفراش المرفوع. Я Аллахым, бул азыр ушундай ысык төшөк таштап, жакшы уйкусун таштап, ибадат үчүн туруп атат. Буга бейиштеги эң бир бийик жибектен болгон көрпө төшөктөрүн насип эткизгин деп ошол төшөк дуба кылат экен. Түндө туруп намаз окуган адамга туруш ниети менен кийимини кийсе, ошол кийимдери дуба кылат экен: اللهم أعطه من الجنة. О Аллахым, бул азыр кийимдерин кийип тааратка чыгып атат, бейиштеги эң бир кооз кийимдерден кийишиге насип эткизгин дейт экен. Эшикке чыгаарда бут кийимди кие турган болсо, ошол бут кийимдери дуба кылат экен: О Аллахым, мунун бутуну эртең күнү дозоктун үстүгө тартылган көпүрөгө барганда тайдырбастан аман эсен ошол көпүрөгө өткөзүп жибергин деп дуба кылат экен. Ошол бут кийимдери барып кумганды алып таратка тура турган болсо, кумган дуба кылат экен: اللهم أعطه من أكواب الجنة. О Аллахым, ушу бейиште канча түрлүү түрлүү идиштер болсо, ошол түрлүү идиштерден суу ичүүнү, тамак жеүүнү ушул адамга насип эткизгин дейт экен. Анан таарат алгандан кийин ошол суу дуба кылат экен: اللهم طهره من الذنوب والخطايا. О Аллахым, бул азыр таарат алып, атайын мүчөлөрүн жууп, бети колун жууп тазалады, ошондой эле канча күнөөсү болсо, канча катасы болсо, баардыгынан тазалагын деп суу дуба кылат экен. Таарат алып болуп, үйүнүн бир чекесиге барып эки рекет намаз окуй турган болсо, Ошол үй дуба кылат экен: "Аллахумма васси кабраху ва наввир кабраху". О Аллахым, эртең көргө барганда көрүнү кең кылгын, эртең караңгы жерге барганда караңгы көрүнү нурлуу кылгын деп ошол үй дуба кылат экен. Мына ушулар баардыгы Алла Таалага жалынып жалбарып дуба кылгандан кийин Аллах Таала ага назар, рахмат назары менен карайт экен. Албетте, Аллах Таала рахмат назары менен карагандан кийин ал адам эң бир бактылуу, Аллах Таалага жакын бенде болуп эсептелинет. Анан Аллах Таала айтат экен: "Я абди, минка дуа ва миннал ижаба". Эми сен кандай тилек кылсаң, кандай дуа кылсаң, кыла бергин, мен кабыл кыламын дейт экен. Ошентип эки рекет намаз окуп алып туруп кандай тилек кылса, Аллах Таала иншалла ошол тилектерини, дуаларыны кабыл кылат экен. Мына бул ошол Рамазан айында ар күнү эки рекет намаз окуп коюу фазилаты болуп атат. فينبغي للمؤمن أن يحترم شهر رمضان. Рамазан айы ушундай берекелүү, ушундай урматтуу, ушундай фазилаттуу. Кала берсе, арш, күрсү, асман, жер, периштелер баардыгы ушу биз үчүн дуба кыла турган болгондон кийин, Рамазан урматы менен ар бир момун адам Рамазан айды өтө бир урматны сакташ керек. Шарият тыюу салган нерселерден тыйылыш керек. Дайым ибадат менен алек болуш керек. Бош убагыда иштеп жүрөбү, жолдо жүрөбү, таспи, зикир ооздан калбай, тилин кымдатып жүрүш керек. Мана эми ушундай улуу Рамазан болгондон кийин, ошондой соопторго жетиш үчүн биз баардык мүчөбүздү күнөөдөн сакташыбыз керек. Аллах Таала Муса алейхисаламга айтты: "Мен Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтүнө эки нур бергенмин, эки караңгылык ага жетпеслиги үчүн". Муса алейхисалам сурады: "Ал эки нур кандай нур?" дегенде, Аллах Таала айтты: "Бул Рамазандын нуру биринчиси, экинчиси Курандын нуру". Ал караңгылык кандай караңгылык дегенде, ал биринчиси көр караңгылыгы, экинчиси кыямат караңгылыгы. Иншалла, ушу Рамазан айында орозо кармап, колубуздан келген билген Кураныбызды окуп жүрө турган болсок, ошол эки караңгылыктан биз сактанат экенбиз. Көргө барганда иншалла көрүбүз нурлуу болуп, кыяматта да күн жок, ай жок, караңгы болот, эл бүт караңгылыкта калат. Ошол убакта Аллах Таала нур берип, жарык, эчтекеден чочубай, коркпой жүрөт экенбиз. Пайгамбар салам айткан: "Ман хазара мажлисал илми фи Рамазан катабаллаху би кулли кадамин ибадата санатин". Шу Рамазан айында ким ушундай бир баян, шариат айтылып аткан жерге атайын угайын деп бара турган болсо, ошол канча кадам басып бара турган болсо, ар бир кадамына Аллах Таала бир жылдык таат ибадаттын сообун жазат экен. Ошондой эле мына ушул, албетте, ар бир мечитте тарабы окулуп атат. Ошо үйдөн тарабы окулган мечитке келсе, басып келсе, канча басып келсе, ар бир басып келген кадамына Аллах Таала бир жылдык таат ибадаттын соопторун жазат экен. Ошондуктан бул Рамазан айында тарабы окуйбуз, анча мынча ушундай бир маселе, баяндар боло турган болсо, зерикпестен, ойду бөлбөстөн, башка сөз менен алек болбостон, ошолорду аткарып, угуп, тарабы намазын зерикпей, шашылбай окуй турган болсок, иншалла, биздин ар бир баскан кадамыбызга Алла Таала сооптор, ибадаттар жазылышлыгы бул анык, айкын, мына хадистар менен далилдеп айтылган хадистар бар экен. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Аллах Таала ушул окулган мавзуларды жүрөккө сиңүүчү, пайда келтирүүчү мавзулардан кылып, Аллах Таала ушул Рамазан айындагы канча. Орозо кармайбызбы, таат ибадат кылабызбы, кайыр эсан кылабызбы, зикирлер айтабызбы, Куран окуйбузбу, ушулардын баардыгын Алла Таала өзү кабыл кылып, билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү кечирип, Алла Таала ушу өзү баада кылган соопторду берип, Алла Таала ушу өзү баада кылган бейишке киргизүүгө насип эткизген болсун. Аллаху акбар.